Ассаламу алейкум, сиздер менен Темиров Лайв. Мен кетем нахуй! Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын президенти кызматына киришти. Президент Садыр Жапаровдун иш графиги абдан жыш. Чет өлкө жана ич өлкө ичиндеги иш сапарлары, жолугушуулар, маалымат жыйын, саммит, капсула төшөө, санариптештирүү, күмтөр, жетим тоо, айтор, иши чачтан көп. Ошон үчүн кээде дааратканага барууга да чолосу жогун президент өзү айтпады беле, эсиңердеби? Кечирип коюңуздар, айрым учурда убакыттын жоктугунан туалетке барганга убакыт болбой калат менде мына. Достор, президенттин иш графиги жыш экенин ойлогон сайын кээде мени күмөндүү ойлор каптайт. Садыр Жапаровдун туугандары президенттин жеңилин жерден, оорун колдон алышып, жогорку мансаптагы атка минерге айланып, элге кызмат кылуудабы деп. Менимче, президенттин жолун жолдоп, анын достору да куру жаткан жок. Алар да билек түрүнүп, элге кызмат кылууда. Маселен, Садыр Жапаровдун жакын досу, УКМК башчысы Камчыбек Ташиевчи. Мурунку иликтөөлөрүбүздө анын да туугандары жогорку кызматтарга ээлик кылаарын далилдегенбиз. Эсиңердеби? И ведь у каждого есть знакомый на полублатной педали. УКМК төрагасынын да иш графигинде кенедей боштук жок. Аныкы да президенттин графигинен ашса ашат, кем калбайт. Бардыгы карандай калп. Жанымды жеп калп айтканым жок. Жолугушуу, пресс-конференция, жыйын, УКМКнын жаңы имаратынын ачылышы, аскердик техникаларды тапшыруудагы салтанаттуу иш чаралар. Койчу, санай берсек тил тешилет, калем жешилет. Биздин команда эмнени байкадык дебейсиздерби? Көп иш чараларда Камчыбек Ташиевди көлөкөдөй ээрчиген бирөө бар. Мына ал. Бүгүн биз анын тек жайын сүрүштүрүп көрөлү. Аты жөнү ким? Ким болуп иштейт? Эң кызыгы, кимдин тууганы? Кеттик анда, текшерели. Көрсө, Ташиевди жандаган бул жигиттин аты жөнү Дыйканбаев Азамат Абдилазизович экен. БШК сайтына үңүлсөк, 2016 жылы декабрда ал Жалал-Абаддык шаардык кеңешине Ата журт мекенчил партиясынан аттаныптыр. А 2020 жылы Азамат Дыйканбаев Жогорку Кеңешке мекенчил партиясы аркылуу талапкер болуптур. Ал кезде Азамат Дыйканбаев жумушсуз жүрүптүр. Бул тууралуу Кактус Медиа кабарлайт. Силер ойлошуңар мүмкүн, Дыйканбаев, Ташиев, Жапаровдордун жөн эле партиялашы деп. Жок, жөн эмес. Кыргыздар жөн эле жүрүп кыйынбыз. Кимге мешайты бар бунун? Эч кимге мешайты жок. Ушун үчүн эле видеону до конца көрүп койгула. Карагыла, бул Одноклассниктеги аккаунт. Эң башкы сүрөттөн Таймураз Ташиевдин үйлөнүү үлпөтүндөгү Азамат Дыйканбаевди көрүүгө болот. Анын жанында болсо жаш кызды көрүүгө болот. Сүрөттөгү My Love деген жазуу сүйгөнүм дегени. Бул аккаунт Таня Ташиева аттууга таандык экен. Анын жайнаган сүрөттөрүнүн биринде Азамат Дыйканбаевди күйөөсү катары көрсөтүптүр. А башка сүрөттүн бириндеги Камчыбек Ташиевдин агасы Каныбек Ташиев. Бул жерде Таня Ташиева балам тай атасы менен деп белгилептир. Эми жыйынтыкка келсек, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевди көлөкөдөй жандаган жигит көрсө анын күйөө баласы турбайбы? А Таня Ташиева турмушка чыккан соң фамилиясын алмаштырыптыр. Тагыраагы Дыйканбаева Таңсулуу Каныбековна атаныптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге бир гана нерсени тактоого мүмкүн болбоду. Мурда колу бош жүргөн Азамат Дыйканбаев учурда Ташиевдин жанында эмне иш кылат? Билбейбиз. Бул бала. Мүмкүн Азамат Дыйканбаев Ташиевдин жан сакчысы же жардамчысыдыр. Айтор, бул жигит кайын журтунун аркасы менен кызматтан таш жалак калбаптыр. Эр экен. Кандай болбосун, бүгүнкү күндө Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевке оңбогондой оомат келип, тууган туушкан, достору, жердештери, партиялаштарынын иттери чөп жеп турган кезең. Муну баарыбыз эле көрүп, билип атабыз го. Буларда мындай секирик 30 жылда болуп көргөн эмес. Кадрлар баарын чечет. Сиздер менен мен, Актилек Капаров, болдум. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин иликтөөлөр дагы да көп жана сапаттуу болушун кааласаңыз, коррупцияга каршы күрөшүүгө салым кошкуңуз келсе, анда биздин Патреонго катталып, колдоо көрсөтүңүз.